Бастыр, бастыр, бастыр. Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Кыргыз Атадан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылында, Көтөрмөдө Тилектин атын тартканы келдик. Тилектен жакшы мындай тез кара кашка ат сатууга чыгат экен. Тилек маалыматты берет, буюрса, бизден алыстабаңыздар. Мына аттын оборот, поворотторун байкаңыздар, кандай ат чыгатына чогуу күбө болобуз. Тилек маалыматты берет, буюрса. Тилек, ассаламу алейкум. Жакшысызбы, Расул ака? Саламат, ден соолук жакшы, Тилек, иштер жакшыбы? Катырып атасыңбы? Жакшы аттар чыгарып жүрөсүң. Бүгүн дагы бир башкача Келип калды. Бир башкача ат келген окшойт дагы. Курчат, өтө курч. Бурулуштары мындай. Тола аттынчы. Үстү толобу? Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө бир ат чыгардың эле, бир акемдин аты деп. Сатылды, Өзбекстанга сатылды. Өзбекстанга кеттиби? Өтө күчтүү ат, 12 000 доллар деп чыгардың беле? Сатылды, жакшы пулга сатылды. Жакшы акчага сатылды. Ооба. Бул эми эмне деген ат келди, Тилеген, бул кара кашка аттын? Жылдыз деп коюп койдум мен. Жылдыз. Жылдызы бар. А, жылдызы бар экен, беш жылдызы бар экен жанында. Кашкасын карасаңыз. Кашкасы хам жүрөк кашкабы, кандай? Ооба, ошондой кашкасы. Жүрөк кашка, жылдыз, үч туяк ак экен, жаныбар. Кулагы ишеничтүү. Кулагы таамайбы? Жооп берет. Кулагына жооп бересиң. Төрт туягы таза, мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Аяктары таза болсу. Ушундай токтотчу, мындай биз дагы сынды дагы бериптир жаныбар, а. Шуну да. Кабак каш дагы мындай, башы дагы как келе, эт жок экен, мына жүрөгү. Карабай. Карабайырбы? Карабай. Төрт казыгын тартып коелу. Ат оборот 1000 экен, мындай бурганыңда эле кетип атат. Мына көкүрөктөрүн наракка бурсаң эми, Тилек, мындай үстүлөрүн тартышка аракет кылайлычы. Мына чаткаяктарын дагы байкаңыздар, атты көрүп турасыздар, туугандар. Жылдыз деген ат. Тилек, ошол жактан кичине буроолорун, эмелерин көрсөтүп коем аттын. Мына поворотторун көрүңүздөр, эки жака бирдей бурулган. Камчынын кереги жок окшойт атка, а? Тизгин менен ат. Тизгин мененби? Бияка кайтарып эми бир жеңилдигин көрсөтпөйсүңбү, Тилек? Мынакей, көрүңүздөр, учар ат экен жаныбар. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын күчтүүсү, мына тезабы, зардалүүсү, күлүгү чыгат экен бул чыгылыш. Тартышкы өтөтпөй кылайын дедим. Мына, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атта ток, зарда 1000 экен, а болсо ушунчалык болот. Мына жерден бурчу, мынакей, Жылдыз деп, жылдызын дагы көрүп турасыздар. Үстүлөрү кандай дедің, Тилек? Тола. Бир нарактан биякты каратып аласыңбы, кандай кыласың? Чаткаяктан токто. Эми бул палбан мындай ат көрүнөт. Эми аттын калган маалыматын бер. Улак ишеничтүү дедің, кандай улактарга салынган? Аламан 5-5те жүргөн ат экен. Аламан 5-5те жүргөн ат. Кара Кулжадан келди. Ат Кара Кулжанын аты үтүбү? Кара Кулжадан. Наракка машинаны өткөрүп. Кара Кулжанын аты мына Тилекке келиптир, туугандар. Кайтара берем, Тилек, машина дагы өтүп кетти, туугандар. Түбү Кара Кулжанын аты. Ден соолугу мындай тээп тиштебейби адамды? Жок. Жаман өнөрү жокпу? Ушу үстүнө чыгып, тизгин каксаң эле учуп кетет экен ат. Жебичиш кандай экен эми? Жебичиши жакшы. Жебичиш мындай ылгап Жебичиши эме кылбайт, а? Жок. Эми Жылдыздын баасыны өзүң койдуңбу, Жылдыз деп? Ооба, өзүм эле. Же Жылдыз деп келдиби? Тамгасын көрүп эле коюп койдум. Тамгасын дагы мындай бир көрсөтүп койсоң, Жылдызды көрүңүздөр. Эми, Тилек, Жылдыздын баасын угайлычы мына көпчүлүк менен. Боюн айтып кой, боюну жакшы, канчага өлчөп алса болот? Точно өлчөп көрбөдүм, Расул ака. 1,60 болсо керек. 60, мындай жоондугуна сал чоңураак көрүнөт экен да. 1,60. 1,60ка өлчөп алса болот. Болот. Эми, Тилек, баасыны канча коесуң? Баасын угайлы. Баасын 4000, Расул ака. 4000 доллар. Номерлериңди айтып өтсөң, Тилек. 71 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26 15. 26. 15. 15 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип, саламатта калыңыздар.